көрүүчүлөр, эфирден сайтка чыкпай, кайрадан улуттар жана турмуш көрсөтүүсүн кезектеги чыгармашын алып чыгып отурам. Бүгүн бизде конокто экс-президент айым Роза Отунбаева апабыз. Бүгүн бизде конокто болмокчу. Бүгүнкү талкуубуздун темасы эки багытта болот. Бирөөсү жакында эле экс айым Роза айым жакында эле ортомчулук боюнча кеңешчилер комиссиясынын мүчөсү болду да оондо. Бул тууралуу Гутерештин 40-учурда жарлыгы чыкканын билебиз. Экинчиси жакында эле экс-президент айым таза шайлоо үчүн деген кыймылда биз көрүп калдык. Жаңы кыймылдын түзүлүшү, максаты эмне үчүн азыр пайда болду деген темага деген багытта сөзүбүздү улантып турабыз. Президент айым, саламатсызбы, жакшысызбы? Саламатсызбы. Жакшы отурасызбы? Азыр мен өзүм айтып кеткендей, ушу негизинен кыска болсо да бүгүнкү убактыңыз аз экен, ушуга карабай талкууну бир 10-15-20 мүнөт болсо, эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо талкууну улантсак. Ушу биринчи суроом да, сиз ошо ортомчулук боюнча кеңешчилер комиссиясынын мүчөсү болду деп жакында жаңылыктардан кабар чыкты да. Бул негизи бул өзүңүз мындан бул эмне деген кызматпы же бул кандайдыр бир наамбы, ушу жөнүндө айтып берсеңиз, анан бул эмне жумуш кыла турган кызмат же наам? Биз баарыбыз билгендей эле бүткүл улуттук уюмдардын жаңы катчысы болду, генералдык секретарь деп коебузбу, Антонио Гутереш. Мурун бул киши Португалиянын премьер министри болгон, анан кийин качкындар бүткүл улуттук уюмдардын качкындар агентствосунун башчысы болуп 10 жыл иштеди, абдан жемиштүү иштеп, анан кийин мына былтыркы жайда бир топ кандидаттардын арасынан утуп чыкты. Чынын айтыш керек, мурун ушу коопсуздук кеңешинин эле мүчөлөрү сүйлөшүп алып эле мамындай бир дайындап коюшчу кимде болсо да. А бул жолу болсо чындан эле мындай бир күрөш болду, компетишн деп коебузбу, мына ошонун негизинде бул киши шайланды. Гутериш өтө тажрыйбалуу, белгилүү мына дүйнө жүзүндө адам. Мына ушундай өтө чыр заманда, өзгөчө былтыркы жайда дүйнө абдан чоң ушундай миграция кризисине учурады да. Мына ошондо да бул киши иштеген агентствонун ролу өтө зор экен дүйнө жүзү түшүндү, билди, дагы бир жолу баа берди. Анан мына ушундай күтүүсүз кризистер, биз али билбейбиз чынында канчалык терең, канчалык кенен климат кризиси болот келечекте. Бирок мына мамындай миграция деген баягы өлкөлөр бири бири менен же мамлекеттер күрөшүп жарышып аткан эмес, мамынтип эле абдан чоң агын, жүз миң миллиондук деген агын Европаны, тынч Европага каптаганда, ошондо баягы экинчи дүйнөлүк согуштан кийин келген качкындардай эле болуп, ошончолук масштабы болду экен мына дүйнө жүзү. Ошону көрүп отуруп калды да, мына ушундай да болот экен деп. Гутеришке абдан көп элдин азыркы ушу планетанын мындай үмүтү бар, анткени биз 21-чи кылымдын ушу 10-чу жылдары 20-чы жылга баратабыз. Абдан көп ушу рисктери бар, тобокелдиги бар, туурабы да. Ошо мына мен жаңы эле айтып кеттим, миграция болобу, климат тобокелчилиги болобу, ошондой эле мына дүйнө жүзүндө мына терроризм деген өсүп, терроризм, күчкө салган экстремизм, радикализм, өзгөчө диний радикализм, ушулардын баары, булардын кесепеттери өлкөлөргө, континенттерге катуу тийип атат. Мына конфликт деген көп дүйнө жүзүндө. Конфликттен биз арылбай атабыз. Биз азыр мына бир пасты эле баарын билип калабыз.
биз мурун гестер, анан интернет деп атабыз. Азыр гестер баркы кетип атат. Мына биздин журналисттер керек болсо жумушсуз калып атат. Алардын баары эми жазса, демек интернетке жазыш керек. Интернеттен эми андан эң эле элдин баарына таасир эте турган бул телевидение болуп атат. Мына жалаң ушу сүрөт аркылуу элге баарына жеткириш керек экен да, эмне болуп аткан визуализация аркылуу. Мына ошонун баары бир биздин алдыбызда бир чоң ушундай бир челленджтер. Челлендж деген бул ошо бир чакырыктар, кыйынчылыктар турганын далилдейт да. Мына ушундай типте, ушундай түрдө алганда маселени бул генералдык катчы бүткүл улуттук уюмдардын. Аны да мына Трамп өзгөртүш керек деп атат. Мына азыр күздө башталат, алардын бир жылда бир жолу өлкөлөрүн баары чогулат ошол жерде. Биз билгенден бүгүн бир 190 өлкөлөр бар бүткүл улуттук уюмдардын мүчөлөрү. Баары ошол жерге чогулганда Американын жаңы президенти ушундай маселе коем деп атат. Биз ушу бүткүл улуттук уюмдарды биз өзгөртүшүбүз керек, жаңылантышыбыз керек. Дагы бир топ мамлекеттер мына жылдары жана коопсуздук кеңеште биз өзгөртүш керек. Жалаң эле ошо беш өлкө эмес, ошо экинчи дүйнөлүк согуштун жыйынтыгы боюнча дагы абдан да бир барктуу экономикалык күчтүү ушул өлкөлөр кирсин деп ушундай сунуштар болуп атат. Мына демек Гутерештин алдында ушундай чоң бир маселелер турат. Эми ошолорго жооп берип Гутериш ушундай бир комиссия түзөйүн деди. Бул өзгөчө конфликттер менен алыша турган, ошо конфликттерге жооп бере турган. Ал комиссия эми дүйнө жүзү боюнча эң бир тажрыйбалуу, жакшылык жамандыкты көргөн, колунан келе турган ушундай адамдардан түзөм деп 18 адамдан персоналитиден турган ушундай комиссияны түзүп чыгып, мына жакында ошо жана жарлыгын планета боюнча таратты. Ошо 18 ичинде мен да бар экенмин. Бул комиссия генеральный секретардын кол алдында иштейт. Биз мына жакында жолугушубуз керек ал киши менен. Ошо жерде пландарыбыз баары такталат, сүйлөшөбүз, кантип иштейбиз, кандайча биз ал кишиге кеңеш беребиз, жардам беребиз. Анын баары ошол жерде такталат. Бул комиссияда ушу биздин планета боюнча ар бир бурчу камтылган адамдар, континенттердин баары ошол жерде чагылдырган. Ошондой эле мына мындай жалаң эле эркектер болбосун дегендей мааниде мына аялдар да бар экен. Мурунку Финляндиянын президенти Тарья Халанен, мен ал кишини жакшы тааныйм. Ошондой эле Мишель Бачеле ал киши азыркы Чилинин президенти. Ал киши менен да биз бирге иштешип калдык. Ал киши ошо бүткүл улуттук уюмдардын аялдар уюмунун башчысы болду эле өткөндө. Мына ошентип биз бир топ адамдар, эми мен Африка Азияларын жакшы тааныбайт экем. Алардын арасында да өтө атактуу белгилүү мисалы Тимур Лестен мурунку президенти, азыр болсо азыр Нобель лауреаты, ошондой адамдар бар. Мына Англиядан булардын эң мындай диний эң башчысы архиепископу бар экен, Кентерберийский дейт. Мына ушундай бир топ атактуу адамдар кирип атат. Мен ойлойм, мен үчүн да, мен ойлойм, биздин өлкө үчүн да бул бир чоң сыймык. Ушундай 18 адамдын ичине бизди киргизип, мына мени киргизип, дипломат катары, өлкө мурунку өлкө башчысы катары, биздин Орто Азиянын регионун ошол жерде чагылдырып киргизгени мен ойлойм, баарыбыз үчүн эле, мына Орто Азия, Евразия үчүн жалпы
бир чоң сыймык. Анда сиздерде маал-маалым менен бир отурумдар, чогулуштар болуп турат, ошол жерге жыйынга чогулуп турасыңар да. Чогулуп турабыз. Анан мен ойлойм, эми биз баарыбыз ошо континент, ар кайсы континенттерине болгондо ар кандай ушундай конфликттер болуп атпайбы? Ошолорго байлайт ошот, ошолорго мындай бир өзүнүн баягы кулагы, анан көзү болгондой биз барып ошол жерде жардам бергенге аракет кылабыз го деп ойлоп атам. Эми ал жерде сөзсүз мына мисалы конфликттер болуп атса, сөзсүз ал жерде бүткүл улуттук уюмдардын миссиялары иштейт. Дүйнө жүзүндө ушундай бир топ 30-40 ушундай миссиялар иштейт. Мен өзүм Грузия, Абхазияда иштеп мурун бүткүл улуттук уюмдар үчүн иштедим эле. Мына ошентип жанагындай бар андай точкалар. Биз ошол ондун элчилери менен, ондун атайын жиберилген мындай адамдар менен биз эч эрегишпейбиз. Алар өздөрүнүн иштерин жаза берет, бирок биздин корубузду узартып алар бизге информациясын берет. Биз ошонун негизинде анын баарын анализдеп, изилдеп, карап, биз өзүбүздө мына бир топ адамдарды билебиз. Мен да мисалы Мадрид клубунда мүчөмүн. Мадрид клуб деген бул болсо 100 ашык мурунку президенттер жана премьерлер биз кошулганбыз, башыбыз кошулуп ошол жерде, ал жерде да биз бир жолу бир жылда чогулабыз. Анан ушу дүйнө жүзүндө кандай проблемалар бар болсо ошол жерге биз колубуздан келгенче жардам беребиз. Эми консультация сөз, консультация катары биз барып ушинтип лекция окуйбуз, же болбосо ошол жерде жаштар менен сүйлөшөбүз. Ушундай бир топ иштерди жасайбыз ошол Мадрид клубундагыдай. Демек мен айтат элем, мына биз бир топ эле ушу адамдарды тааныйбыз дүйнө жүзү боюнча. Эми мамындай Гутериштин ордунда болгон адам сөзсүз бир активисттерге дүйнөнү билген баркы бар ушундай адамдарга таянат экен да. Антпесе эң эле баягы биз айтабыз го, президент бул ар бир өлкөдө эң эле жогорку тепкичтеги баягы служащий дейбиз, эме кызматчы дейбиз. А бул киши болсо дүйнө жүзүндө эң мындай бир жогорку тепкичтеги кызматчы да. Анан ал кантип иштейт мына 190 өлкөлөр менен? Ар кандай ушинтип комиссия түзөт, проблемный группаларды түзөт, алар болсо кеңешин айтып ошентип коллегиально көп маселелерди чечсе болот да. Мына биз азыр көрүп атабыз, жакынкы чыгыш тынчып аткан, тынчыйт окшойт. Мына Астанадагы сүйлөшүүлөр ийгиликтүү бүтүп атат. Ошондой эле мына мисалы Балкан конфликтинин баары 90-чу жылдардын ортосунан баштап тимеле жарылды эле, ал да тынчып атат. Мына бирок жакында Азиядагы Мьянма өлкөсүндөгү абдан чоң кризисти биз көрүп атабыз, сезип атабыз. Ошондой эле мына Америка менен Түндүк Кореянын ортосундагы ядролук куралдар боюнча кандай карама каршылык болуп атат, анын баарын көрүп атабыз. Демек мына өткөн кеткен конфликттер көп деле тынчыбайт окшойт. Бул адамдар, өлкөлөр дайыма ушундай кыймылда болуп турса мындай конфликттер арбын. Азыр урматтуу президент айым, азыр эсептеп кеттиңиз да, негизи дүйнөлүк масштабта челленждер, сиз айтып аткан баягы чакырыктар турат. Бул миграция маселеси, ошол жерде кийинки климаттык өзгөрүү бүгүн азыркы учурда чоң, андан кийин терроризм, диний радикализм, ушуларды чечүүдө жана конфликттерди чечүүдө бул бир топ бул чоң аженда деп ойлойм да. Буга өзүнчө атайын ошол climate change policy же болбосо migration policy өзүнчө иштеп чыкса, биздин Кыргыз Республикасынын салымы канчалык болмокчу жана өзүңүз кандай бир иш планды божомолдоп ойлонуп атасыз? Жок, биз биринчиден мына ошо бүткүл улуттук уюмдардын мүчөсү катары, мына азыр президент барса да АКШдан да мына 190 мамлекеттин башчылары сүйлөйт да трибунадан.
Алардын күн тартиби бар, ар бир сессияда ушундай бир күн тартиби болот, темасы болот. Анан ошого карата сүйлөйт. Негизи мына биз баарыбыз азыр ошо баягы программа, миң жылдыктын программасы деген бар болчу. Аны бүтүргөндөй болуп, азыр болсо мына биз 2030 жылга чейинки туруктуу өнүгү жөнүндө ушул программанын үстүндө иштеп атабыз. Sustainable development, туруктуу өнүгүү боюнча мына 2030 жылга чейин. Бул программаны болсо ар бир өлкө өзүнүн мындай стратегиялык программасына түшүрүп, ошону ишке ашырганын үстүндө иштеп атат. Мына азыр болсо бизде 2030 эмес, 2040 деп атат, жазып атабыз дейт. Мына Казакстанда 2050 деген программа бар. Мисалы Кытайдыкы 2049 дейт, анткени Кытайда ошо 100 жылдыгы болот экен алардын партиясынын, Кытайдын республика катары ошо 100 жылдыгы болот экен. Демек ар бир өзүн өлкөнүн өзүн ушундай көп жылдары алдыга стратегиялык программалар иштелип чыгат. Демек мына бизде да ушу 2040 деген караганда азыр биз 2017 болсок мына ортоңкуда бир 20-чы жыл, 25, 30 ушундай бир четтери болот да ошолорго чейин. Биз мына өзгөчө мындай өнүгүп аткан өлкө катары биз үчүн жакырчылыкты жоюш керек, жумушсуздукту жоюш керек. Биз көбүрөөк жумушчу орундарды түзүшүбүз керек ушу Кыргызстанда мисалы да. Ошондой эле биз бизнести мындай өндүрүштү өнүктүрүп атканда биз өзүбүздүн жаратылышты бузбашыбыз керек. Бул анткени биз ушул жерде эле кала беребиз. Бизди бир жака бир жыргап аткан жака эч ким көчүрбөйт. Демек мына биз туруктуу өнүгүүнү биз азыртан эле камсыз кылышыбыз керек. Балдарды ошентип үйрөтүшүбүз керек. Мына ушул силердин төрөлгөн жериңер ушул жерде мына биз жашайбыз, ушул жерде гүлдөтүшүбүз керек деп. Бүгүн мына мисалы мен радиодон угуп атам, тиги британиялыктар дрон аркылуу тетиги неме токойлорду тигип атыптыр Мьянмада. Манго жана теректерин ошол жака дрон аркылуу. Демек бир жылдын ичинде там миллион деп атабы, миллион деген. Биз мына мисалы Кыргызстанда бизди бүткүл улуттук уюмдар мындай деп эсептейт. Ошо чөл басып келатат деп ошентип эсептешет. Бизде жетишиксиз тарактар. Бизге өтө анын баары керек болуп атат. Ошол керектүү көлөмдө жумуш болуп атабы же болгон жокпу Кыргызстанда? Мына башкача айтканда мына биз биздин өнүгүүбүздө жалаң эле азыркы нан, азыркы сүт, азыркы көмүр ошол эле маселе эмес. Мына биз ушу ортоңку мындай бир көлөмдөгү пландарды аткарышыбыз керек. 10 жылда эмне болобуз, болуптур 20 жылда. Мына биз ушундай мындай бир типте ойлонсок бул туура болот. Жакында эле таза шайлоо кыймылын түздүңүздөр да. Азыр бул менин түшүнүгүмдө деле бул өтө актуалдуу, өтө маанилүү болуп атат да. Себеби дегенде могу биздеги азыркы могу 5-чи президенттик шайлоонун алдында турабыз да. Ошонун алдында бул таза шайлоо кыймылын азыр түзүштүн эмне кереги бар эле, эмне актуалдуулугу бар эле да. Жана бул таза шайлоо кыймылы бул өтө актуалдуу. Биз мына өзүң айткандай мына президентти шайлагандын алдында турабыз, жаңы президентти. Президент Атамбаев кетип атат, мына мөөнөтү бүтүп. Бул да бир өзүнчө биздин саясий тарыхыбызда бир абдан маанилүү бир окуя, барак десем болот. Анткени мына президенттер мына тегеректе да кетпей атат. Биз ошо Орто Азия, ана жакынкы чыгыш, балким Африкада аралчалар бардыр. Деле дүйнө жүзүндө мындай жерлер калган жок.
кетпеген президент түбөлүктү иштеген президент деген калбай калды. Мындай элди башкарууда азыр дүйнө жүзү боюнча мындай бир шайлоо аркылуу демократия деген бул агым баарын басты мына бүгүн. Биз болсо бешинчисин шайлап атабыз. Бул шайлоо чынын айтыш керек абдан мындай бир баягы компетитив деп коет да англисче, атаандаштыктын негизинде болуп атат бул шайлоо болуш керек. Бул чындан эле могу кандидаттар баягы ат чабышка чыккандай ким биринчи келет дегендей белгисиз. Мына азыр турат, жок, чаап баратат, анан ким биринчи келет дегенде биз билбейбиз. Бул да жакшы, мунусу да неме кыйын дегендей. Бирок ошо жерде да ошондо да мына мындай бир кандидаттардын баары үчүн тең укуктуу калыс ушундай шарттар түзүлүш керек да. Ким эч кимди мажбурлабаш керек, баспаш керек, сен мындай кыласың же мындай кыласың деп. Биз ушундай шайлоодо өткөзсөк ошондо биздин республикабыздын көркү жүзү ачык болот. Биз чынын айтканда биздин репутациябыз эле ушул демократиялык өлкө менен келе атабыз. Биз бир экономикада бир жыргыткан бир кандай чоң ачылыш же болбосо жетишкендик дегенге биз андай жок биздин республика жөнүндө. Биз могу демократияны түзүп элибизди ушуга мындай бир суугарып демократияга ошентип дүйнө жүзүндөгү цивилизацияга жакын өлкөлөрдүн арасында жүрөбүз. Ошолор менен сүйлөшүп, ошолор менен баарлашып жүрөбүз. Демек мына бул шайлоо деген биз үчүн бир чоң сыноо экен. Эми ушунда баягы административдик ресурс деген биздин эски эле илдеттерибиз бар. Аны колдонуу, анан кийин сатып алуу, мына жанагы биометрик аркылуу техника болсо, карусель ушулардын баарын жокко чыгарды деп атат, болсун. Мындай бир топ эле ошондой бир жаман иштердин баарын кыскартат экен. Бирок мына административдик ресурс дегенди колдонуп атышат. Мына биз 10 күн өттү шайлоонун башталышынан, биз угуп эле атабыз. Угуп атабыз, сезип атабыз, көрүп атабыз. Фактылар толо, азыр эле арбын андай фактылар. Анан мурун мына 5-нчи жылкы, 10-нчу жылкы шайлоолорду мен айтат элем, дайыма эми анда саясий партиялар деле түзүлөк болчу, мындай жакшылап 5-нчи жылкы мажоритарный шайлоо болду. 10-нчу жылда болсо революциянын шарапаты менен ушу баары бир кандидатка ооп келаткан болчу. Демек мына азыр болсо ошо партиялар да ордунда бутка турду. Граждандык коом мына тилекке каршы буларды жанчып коюшту да азыркы мына бийлик катуу мындай неме этип. Бирок ошондо да бар жарандык коом. Мына ушулардын баары мурунку шайлоолордо булар эле чыгып эле анан калыстыкка чакырып турушчу эле. Булар болсо ар кандай ошондой НПО сыяктуу ошентип иштечү эле. Бул жолу болсо биз баарыбыз саясатчылар ушу биз ОБСЕ менен бүгүн жолуктук элек, алардын өкүлү менен. Ал киши айтып атат, биздин миссиябыз дейт азыр 11-чи дейт. ОБСЕ 11 жолу мына биздин шайлоолорду көзөмөлдөгөн экен. Мына ушу биз да 11 шайлоодон өткөн экенбиз. 26 жылдын ичинде мына ушу шайлоолордун баарын өттүк. Кандай гана жамандыктардын баарын көрдүк, тойдук. Эми болсо мына ушул шайлоо жакшы өтсүн, таза өтсүн, калыс өтсүн деп ушу биз саясатчылар баарыбыз граждандык сектор менен бирге кошулдук. Башыбызды кошуп кечирээк, балким кечирээк, чындан эле кечигип баратабыз. Бирок азыр мына ушу активдүүлүгү азыр мына иштеп атат балдардын баары, жаштар флешмобдорду
жаштардын арасында өткөзүп атат. Жанар Акаев депутат бул областтардын баарын кыдырып жаштар менен сүйлөшүп атат, эл менен сүйлөшүп атат. Мына ошондой эле президенттикке катталбаган кандидаттардын баары бизге кошулуп атат. Аларда ошо карыз болсун деп атат. Эми булар деле өтпөй калганы мына шайлоо комиссиясы бир топ ушундай бир иш башталганда ошондо бир топ абдан бир татаал бир эрежелердин баарын киргизе башташты да. Аны окуганга да булардын чамасы келбеди да. Ошентип мына булар болсо катталбай калышты мисалы. Эми ошолордун баарын бүгүн биз камтып атабыз. Бу биздин медиа журналисттер да көзөмөлдөйбүз деп атат. Алар дайым эле ушу баягы карап турушчу, көзөмөлдөп турчу. Бирок чынын айтыш керек, бир тобу калыста болбой калат, бирөөдүн гезиттери болсо ошол жакты тартат дегендей. Биз болсо эч кимди тартпайбыз, эч кимдин тартпайбыз, эч кимге иштебейбиз. Биздин алдыбызда турган ушундай бир чоң максат турат. Биз ушу шайлоо калыс өтсүн дегенге биз ушуга баарыбыз тике туралы деп чечтик. Эртең мисалы достук отелдин ичинде ошол жерде залда биз ушу парламенттик угууларга эле барабар ушундай угууларды өткөзөбүз деп чечкенбиз мурун эле. Ошол жерге биз азыркы кандидаттардын өкүлдөрүн чакырып атабыз. Ушул шайлоодо ким актор катары болсо ошолордун баарын чакырып ошол жерде биз эл дугабыз, анан өзүбүздүн план программабызды аларга айтып чыгабыз. Мына мамдай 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 иштер жасайбыз деп. Ушул элди мобилизация кылалы деп атабыз. Эч ким коркпош керек эч кимден. Бул биз баарыбыз ушул мамлекетти түзгөндө мамлекетке Кыргызстан деген мамлекетке баарыбыз кошулуп анан кийин бийлигин шайлайт экенбиз. Биз ошо бирөөдөн коркобуз деп ошол бийликти шайлаган жокпуз. Калыс башкарсын деп ошентип шайлаганбыз. Мына демек азыр болсо мына ушул формуланы тазалап жалкыратып биз ошентип тике турбасак элди жөн эле мамтип сындырып коюшат экен, жөн эле басып кетишет экен. Мына кичинекей эле бир айылдагы эле айыл өкмөтү болобу, же болбосо аким болобу, акимдин жардамчылары болобу, мына биз көрүп атабыз канча ошондой жамандыктар болуп атканын шайлоодо. Негизи сиз азыр өзүңүз белгилеп кеткендей бизде жаманбы жакшыбы биздин жалгыз азыр репутациябыз бул биздин азыркы электоралдык демократиябыз деп атасыз да биздин жетишкендигибиз. Бул эң жакшы нерсе. Чындап эле карасак азыр айрым техникалык татаалдыктарды айрым саясатка катышуудагы айрым акторлорду четке чыгарып койгонун эске алып алганда негизинен чындап эле мындай толук мүмкүнчүлүк берилип атат да. Баннерин илип атышат, телевизордон кыйкырып атышат, масс медиадан чыгып атышат, мүмкүнчүлүктөрү болуп эле атат да. Мындай мурдагыдай артынан барып аңдымай андай азыр мындай азайып жок болуп баратат. Өнүгүүнүн дагы бир этабына келип атабыз да. Бул кыймылдын алкагында дагы мындан дагы маанилүү кийинки өнүгүүнүн этабына мындай ниеттериңиздер, оюңуздар барбы? Бул эми жакшы биригип атасыңар, антип атасыңар, эми идеологиялык платформалык күрөштү баштагыла. Жок, мен биз ал жөнүндө азыр ойлогон жокпуз. СТК ал кичине эртерээк же болбосо ал бышпаган такыр маселе да. Биз азыр мына ушу чогулганыбыз, башыбыз кошулганы мына ушу шайлоого карата бийлик катуу даярдык жасады да, катуу даярдык жасады. Мына соттор өтүп атат, оппозициянын баарын басып атат. Өмүрбек Текебаев түрмөдө отурат. Оппозиционный анын фракциясын ар бири менен азыр соттошуп атышат. Калыстык жок болуп атат такыр. Ал сотторду биз күнүгө эле көрүп атабыз. Гестердин баарын мына так белинен сындырганга,
күч аракеттерин баары жумшалып атат. Прокуратура болобу, СМБ болобу, кимиси болуп. Демек мына могу айданды тазалап атышат да, могу жөн эле өтүп кетсин булардын кандидаты. Түпөтүш жол менен эле элдин баарын коркутуп мына мамындай деп. Көп эле азыр адамдар айтып аткандай, ой биз мындайдан да мындан да абдан катуу абдан эле бир зөөкүр режимдерден да өткөнбүз. Ошондуктан мына азыр элге жанагындай сен айткандай ушул бир жан берип, күч берип, үмүт берип биз ушул элибизди тарбиялап келатканыбызда баарыбыз бири бирибизди ойготуп, бири бирибизге жөлөк таяк болуп күч берип мына ошентип келатканыбыз азыр. Мына биз азыр мисалы мына жанагындай сырткы эле факторлорду айтып атабыз. Биз али өкмөт менен да сүйлөшөлү деп атабыз. Кийинирээк мындай бир мына кечээ айтып атышат Манас районунда Жээнбековдун плакаттарын айырып өрттөдү. Бул уят эле иш. Уят абдан бир бир жапайчылык да бул түшүнүксүз бул. Муну болсо ошол эле замат баягы региондорго бөлүп салса болот. Бул накта жапайчылык да мындай. Мына ушундай иштер мен ойлойм бул болсо бирөө атайын ушу душмандар жасаганда могу биздин шайлоолордун баары бир бурмаланып жаман болуп кетсин деген эле түрдө ошондой деген түрдө. А чынында мен ойлойт элем мына биз ушу баарыбыз аракет жасасак бул шайлоо деген элдин ушу бир саясий бышканын көрсөтөт экен. Могу элдин деңгээли кандай экен? Бул эл мындай бышыктыбы? Революциядан эки революциядан өттү. Кандай гана жанагы 11 шайлоодон өттүк. Биз бирдемени үйрөндүкпү деле? Бирдеме бизге мээбизге сиңдиби? Бизге биздин поведениебизге бирдеме сиңдиби дегендей. Муну өтпөдүк белек. Мына менин эсимде бар тиги Шеримкулов баягы шайлоодон өтпөгөндө үйүнүн алдында баарына жазылган болчу. 95-жылы туз чалада мисалы аны спарыш өткөнбүз да. 2005-жылы болсо парламенттик шайлоого Медет Шеримкуловичтун уулу чыгат. Мен болсо мандатымды алып алышты. Ошол жерде бул баласы болсо университеттеги неме студенттер менен жолукканга келет да кышкы маал. Анан келсе мугалимдер болсо жаап салат тиги университеттин эшиктерин баарын. Анан балдардын баары айнектен чыгып баары ошентип жолугушу болгон. Ушунун баарын көрдүк да биз. Мунун баарын өттүк да. Бул баягы азыр күлө турган эле учурлар. Ыйлай турган канча учур болду? Түрмөгө отургузгандары, кан төгүлгөнү, андайлардан баарынан өттүк. Демек мына биз азыр биринчи жагынан ошентип элди биз бул эл канчалык бышты экен, канчалык саясий жагынан, кайсы жагынан болсо, анткени бул сыноо экен, чоң сыноо, туурабы да? Экинчи жагынан болсо биз сен жанагы айткандай ушу алдыга биз бир ой түшташыбыз керек экен да. Могулардын программалары булар эмне жөнүндө? Булар бизди каякка чакырып атат? Эмне деген ишти жасайын деп атат? Азыркы мына президенттикке чыгып аткандардын баары эле жырга атабыз дейт. Кредиттерди пайызын төмөндөтөбүз дейт. Пенсиясын аны көбөйтөбүз деп атат. Үйлөрдү куруп берем дейт. Бул болсо элди мындай бир эл бакыш сөз биз өнүгүп аткан өлкөбүз. Бизде болсо баягы жакырчылык деген бар толуп эле. Мына ошол маселени биз ушундай экономикалык деңгээлде болуп аткан эл сөзсүз ойлонот экен да бул президент болом деген киши жырга атыш керек, бизге бирдеме бериш керек деген. Булар болсо ошого жооп берип атышат. Элге барып айтып атышат мен тигинтем минтем жырга атам дейт. А президенттин ошондой укугу барбы? Жок да. Алгоритм боюнча аны такыр прайм министр. Такыр бүгүнкү мына өзгөчө мына Атамбаев жасаган тетиги өзгөртүүлөр боюнча мунун баары премьер министрдин колунда. А президент болсо башка мунун мандаты.
Бұл болса ошо жанағы министр обороны, СМБ, прокуратура, ушыларды, күч органдар, ушыларды дайындайт, коопсуздукка жооп берет. Бүгүн болсо президент мына эмне деген жанагы сот реформасын жасаса туура болот эле. А булар бир жакта эле четте калып атпайбы? Бүгүн болсо маселе мына ошол кандидаттар чыгып аткан. Демек биз ойлоп атабыз, мына биздин кыймыл биз дагы программаларын дагы көрүп чыгабыз эле. Көрүп чыгып анан кийин биз ушул шайлоодон алдыга ошол 6 жылга алдыга жол кандай болот экен деп ошонун үстүндө да биз азыртан ойлонушубуз керек. Бул эми глобалдык масштабта арине бул 6 жыл деген бир кичине эле көз ирмемдей болуп басып кетет экен. Бирок бул 6 жылда өтө маанилүү болот экен да. Кийинки биздин алыскы перспективада баягы сиз башында эстеп кеткен ар бир мамлекеттин мындай жакынкы, ортоңку жана алыскы перспективада болгон план программаларынын ичинде бул 6 жылдагы бизге өтө маанилүү болот дегенимде себеби азыр биз кандай президентти тандасак бизди 6 жыл ошондой тагдыр күткөн атат да. Бизди ошолор биздин тагдырыбызды калчайт. Ошого бул кыймыл өтө маанилүү деп ойлоп атам да. Бул жерде жоголу дегенде атуу деген сөздүн маанисинде алып карасак бул атанын уулу деген бул кыргыздын өзүнүн баягы кура ыйык сөзү экен да. Бул атанын уулу катары болгон милдетибиз биз шайлоолор добушубузду сатпайлы өлкөгө болгон жок дегенде өзүбүздүн минималдык добуш милдетибизди таза кылалы деген нерсени дагы жеткире алсак өтө жакшы болор эле дейм. Эмесе президент айым, бүгүн атайын убактыңызды бөлүп биз менен өтө мазмундуу терең андай концептуалдык философиялык багытта мындай багыт көрсөтүүчү бүгүн маек куюп куруп бергениңизге мен чоң алкыш айтам. Оюмча көрүүчүлөргө дагы абдан кызык болот. Бул эки чоң ишти баштап атканыңыз дагы өзү бул бекер эместир шайлоонун алдындачы. Мен чоң ийгилик каалайм глобалдык деңгээлде дагы доместик ички саясатта дагы сиздин дагы мындан ары дагы биздиге жол көрсөтүп көп көп чоң салымдарды кошуп кетесиз деп мен терең ишенем. Эмесе урматтуу көрүүчүлөр, эфирде мен Сейте Качымбай болдум. Бүгүнкү улустөр жана турмуш көрсөтүүбүздө биздин экс президент Роза Отунбаева айым болсо Роза апа болду. Эмесе кайрадан көрүшкөнчө саламаттык туруңуздар. Кайра.